Ассалому алейкум, Ылдам кабар YouTube каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн Нексия абдан көп кириптир базарга. Мен азыр сиздерге бир катарынан көрсөтөйүн. Эгерде кимге кызык болсо, мына ошол мен айткан номерлерге байланышка чыгып сурай бересиздер, туугандар. Нексия 1, 2007 жылы чыгарылган, 1.5 объемдо. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, мына ушундай күмүш түстөгү, бирок простой окшойт. Ассалому алейкум! Простой комплектация экен, туугандар. Буларда ГУР жок же барбы? Гидравлика бар. Гидравлика барбы? Мунун баасы канча экен? 330 000. 330 000 кеми бар. 330 000 кеми бар, туугандар. Көрүңүздөр, машина абдан таза, туугандар, көрүңүздөр. Нексия 1. Мунун жанындагы эле Нексия 1, чыгарылган жылы 2006, 1.6 объем экен, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр. Бирок тилекке каршы ээси жок экен. Дөңгөлөктөрүнүн да абалы абдан жакшы. Мен азыр ачып көрөйүн. Тилекке каршы жабык экен, туугандар. Бул простой комплектация, буларда гидравлика дагы жок болушу мүмкүн. Телефону 0550 70 70 70 70 61 номерине чала бересиздер, туугандар. Мына ушул. Эгерде чачыңыз төгүлүп, сакалыңыз чыкпай жатса, ички органдарда оорулар болсо, жүзүңүздө угрилер болсо же денеңизде ак тактар, псориаз жаралар болсо, бир айда 7 килограммдан 10 килограммга чейин семирүүнү же арыктоону кааласаңыз, Америкадан келтирилген протеин жана гейнерлер менен машыгып, булчуңдарды чыгарууну жана семирүүнү кааласаңыз, аялдар жана эркектерде боло турган жыныстык ооруларга дары издеп жүргөн болсоңуз, анда биз менен экрандагы номерлер аркылуу байланышыңыз. Москва, Питер жана Ош шаарларында доставка акысыз, 2 саат ичинде жаныңызда болот. Башка шаарларга бир күндөн 5 күн аралыгында жеткирип беребиз. Байланыш номерлерибиз Тикток профилде жана комментарийде бар. Унааны алып кетсеңиздер болот. Но Нексиянын телефон номерин тартпай койдум окшойт. Телефону 0, мына ушул серебристый цветтеги Нексиянын номерин жазыңыздар: 0550 10 10 12 номер экен, туугандар. Так, ээси барларды тартайын сиздерге. Ассалому алейкум! Мобул сиздерден эмеспи? Кайсы сиздерден? Жок, көрүп атасыздарбы, туугандар? 2011, 1.5 объемдогу, мына ушундай түстөгү Нексия 2, простой мотор, гидравлика бар, электростеклоподъемниктерди койгон экен өзү. Мына ичинки салондорун көрүңүздөр. Бирок ээси жок экен. Баасын сурап берейин десем, телефону 0554 70 95 70 номерге чала бересиздер, кимге кызык болсо. Мунун жанындагы ак түстөгү 2011 жылы чыгарылган, 1.5 объемдогу Нексия 2, титан дискаларды салыптыр, туугандар. Телефону 0551 03 00 89 номерине байланышка чыга бересиздер, туугандар. Мен анда эмес ичинки салонун бир катар көрсөтөйүн, бирок ээси жок экен. Телефонуна чалып, баасын билип алсаңыздар болот. Кийинки унаа Нексия 2, мына ушундай кызыл түстө, электропакет, жылы 2000, жылын жазбаптыр. Бирок жылын тилекке каршы жазбаптыр, баасын жазып коюптур: срочный 220 000, без вложения, 1.5 объем экен, туугандар. Мунун дагы ээси жок окшойт. Телефону 0507 03 41 15 номерге чалып, ушул Нексияны алып кетсеңиздер болот, туугандар. Электростеклоподъемниктери бар, гидравлика бар, туугандар. Мына ушундай кожаный чехолдорду салып, машинаны базарга алып кириптир, туугандар. Так, анда эмесе биз кийинки Нексия кимден? Сиздерденби, туугандар? Ак түстөгү Нексия 2, чыгарылган жылы 2012, 1.5 объемдо, дөңгөлөктөр кышкы алмашылган, ак түстө. Ооба, сырткы кабалы абдан жакшы экен, электростеклоподъемниктери бар, гидравлика бар, туугандар. Буда ички кабалын көрүңүздөр, мына ушундай тряпочный салон. Мен азыр ээсинин телефон номерин сиздерге айта кетейин. Эгер кимге кызык болсо, мына ушул номерге чала бересиздер, туугандар. Телефону 0500. 55 51 50 05. Мына ушул номерге чала бересиздер, туугандар. Жүрүшү да абдан жакшы экен. Чыз. Так, мунун жанындагы мына ак түстөгү Нексияны көрсөтөйүнчү сиздерге. Ак түстөгү 1.5 объем, кондиционери бар. Мунун чыгарылган жылы 2011, 1.5 объем, туугандар. Дөңгөлөктөрү кышкы экен. Тартпай эле коеюнбу? Так, мынакей, туугандар. Керек болсо, ушул жерге келе бересиздер, ээси тартпай эле кой деди. Мынакей, туугандар. Унаа базарга келе бересиздер. Бизде обзордо кийинки мына ушул жерде Нексия 2 турат. Ушуну көрсөтө кетейинчи сиздерге. Жигиттер, кандайсыңар? Башта сатылабы? 2009 жылы чыгарылган, 1.5 объем, простой мотор, туугандар. Гидравликасы бар, кондиционери бар. Сиздерге эскерте кетейин. Электростеклоподъемниги бар. Муну көбүсү билбейт экен. Простой комплектация болсо, эгерде гидравлика дагы болбой калышы толук мүмкүн. Ички салондорун көрүңүздөр, туугандар. Ушундай тряпочный салон, магнитолалар абдан жакшы ордунда экен. Пробеги 207 миң экен, туугандар. Мунун баасы канча? 290 миң сом. Соодалашуу жолдору бар да. Болушу канча бересиздер? Ошону айткыла. 275ке берип алат экен, туугандар. Телефону 0553 53 58 59 номерине байланышка чыгып, мына ушул Нексия 2ни алып кетсеңиздер болот, туугандар. Сизден эмеспи? Так, ушул жанындагы эле бир Нексияны көрсөтүп коеюн. 2009, 1.5 объемдо. Гидравликасы бар экен. Сырткы абалы абдан жакшы. Титан диска, туугандар. Так, электростеклоподъемниги бар. Ушундай тряпочный салон, туугандар. Нексияларды көрүңүздөр. Кимге кызык болсо, төмөнкү номерлерге чалыңыздар. Телефону 0555 23 10 94. Нексия сиздерден эмеспи? Сизденби? Бул канчада атасыз? Канча? 280. Туугандар, багаж тарабын көрүңүздөр, абдан таза экен. 280 кеми бар. 280 кеми бар, туугандар. Кимге кызык болсо, мен айткан номерлерге байланышып, ушул унааны алып кетсеңиздер болот, туугандар. Мунун жанындагы эле Нексия 1, 2005 жылы чыгарылган, 1.6 объем. Телефону 0507 19 10 92 номерине байланышка чыга бересиздер, эгер ушул унаа жаккан болсо. Ички салондорун көрсөтөйүн. Бул простой, бирок гидравлика барбы? Эси кетип калыптыр, туугандар. Ички салонун көрүңүздөр. Чехолдорду салып сыгып кетип коюптур. Мунун баасы 210 миң, туугандар. Ушул номерге чалып, ушул унааны алып кетсеңиздер болот. Биздин видеолорго лайк басканды унутпаңыздар.